Бөрү жана козу. Бир күнү бир козу бир короо кой менен оттоп жүрүптүр. Көп өтпөй ал талаанын четинен таттуу чөптү таап алды. Барган сайын ал башкалардан алыстап бара жатты. Ал ушунчалык жыргап жүргөндүктөн, карышкырдын ага жакындап калганын байкаган жок. Бирок ал ага тийгенде, ал дароо жалынып: "Суранам, суранам, мени дагы эле жебегиле. Менин курсагым чөпкө толгон. Бир аз күтсөң, мен дагы даам татамын". Карышкыр муну жакшы ой деп ойлоп, отура калып күтүп калды. Бир аздан кийин козу: "Бийлегенге уруксат берсең, ичимдеги чөп бат сиңирет", – дейт. Дагы карышкыр макул болду. Козу бийлеп жатканда, жаңы ойго келди. Ал: "Мойнумдагы коңгуроону алчы. Мүмкүн болушунча катуу чалып койсом, мен андан да тезирээк бийлей алам". Карышкыр коңгуроону алып, колунан келишинче катуу басты. Коңгуроонун үнүн уккан чабан тез эле жоголгон козуну табуу үчүн иттерин жиберет. Үргөн иттер элди.